Ушул жылдын 6 айынын жыйынтыгы боюнча жол кырсыгынан 36 бала каза болуп, 828 бала жаракат алды. Бул туурасында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдирди. Маалыматка караганда 6 ай аралыгында Кыргызстанда жалпы 2825 жол кырсыгы катталган. Өткөн жылга салыштырмалуу көрсөткүч 17%га өскөн. Жол кырсыгынын саны боюнча Баткен облусу алдыда турат. Андан кийин Талас, Ош шаары, Ысык көл облусу, Бишкек шаары турат. Жол кырсыгында 306 адам каза болгон, 4000ден ашуун адам жаракат алган. Казакстанда жол кырсыгында каза болгон кыргызстандыктардын сөөгү мекенине алынып келинди. Бул туурасында Тышкы иштер министрлиги билдирди. Министрликтен белгилешкендей, каза болгондордун денеси Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулдугу менен Казакстандын укук коргоо органынын кызматкерлеринин кызматташтыгы жана Байконур шаарында жашаган кыргызстандыктардын көмөгү менен мекенине туугандарынын коштоосунда жеткирилген. Учурда жол кырсыгынан жабыркагандагы 3 кыргызстандык Кызыл Ордо облусунун Кармакшы райондук ооруканасында жатышат. Жакын арада аларды Кызыл Ордо облустук ооруканасына которуу маселеси каралат. Министрлик жол кырсыгынан кийин козголгон кылмыш ишинин ириктенишин көзөмөлгө алгандыгын билдирди. Белгилей кетсек, 1 августта Казакстандын Кызыл Ордо облусунун Кармакшы районундагы Батыш Кытай Батыш Европа унаа жолунда Toyota Estima унаасы менен Mercedes-Benz жүк ташуучу унаасынын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Ысык көл облусу боз үйчүлөр мекени наамын алды. Бул туурасында чебер айым Дамира Абдыбекова билдирди. Анын айтымында жергиликтүү бийлик менен чеберлердин ортосунда меморандумга кол коюлду. Биз кыргыз элинин кол өнөрчүлүгү менен дүйнөгө таанылабыз. Боз үйчүлөр мекени наамын алуу менен боз үй жасаган бардык уздардын башын бириктирип борборлоштурабыз. Жаштар кыргыз элинин кылымдык турак жайын жасоону билиши үчүн атайын Каракол шаарында окуу курстары дагы уюштурулат. Бардык каалоочулар келсе болот деп билдирди Дамира Абдыбекова. Жакын арада Каракол шаарында боз үй фестиваль өтөт. Кыргызстандан улуу Памирге кол өнөрчүлөр барат. Бул туурасында Туркиянын Кыргызстандагы элчилиги билдирди. Маалыматка караганда, быйыл 12-24 август күндөрү Туркиянын Ван аймагында жайгашкан улуу Памир айылына Кыргызстандан 5 адис жиберилет. Алар вандык кыргыздарга кийиз, темир, тери буюмдарын иштетүүнү, улуттук музыкалык аспаптардын жасалышын жана ал аспаптарда ойноо өнөрүн үйрөтүшөт. Ата журттан туулган жерге карай кыргыз туугандар Ванда жолугушат. Долбоору Туркиянын Кыргызстандагы элчилигинин, Туркиянын Маданият жана туризм министрлигинин, Кыргызстандын Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин колдоосу менен өткөрүлөт. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 2019 жылдын сентябрь-ноябрында жарандарды мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызмат өтөөгө кезектеги чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул туурасында президенттин маалымат кызматы билдирди. Жарлыкта өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн, башка аскердик түзүмдөрүнүн жана мыйзамда аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдардын катарынан мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызматтын белгиленген мөөнөтүн өтөп өткөн аскер кызматчыларын, альтернативдик кызматтын кызматчыларын запаска бошотуу да камтылган. Чакыруудан кийинкиге калтырылууга укуктары болбогон, чакыруу күнүнө карата 18 жашка толгон аскердик кызмат өтөөгө жарамдуу эркек жарандар мөөнөттүү аскердик кызматка жана альтернативдик кызматка чакырылат.